Бүгүн 23 сентябрь Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Андыктан жалпы кыргыз журтчулугун улутубуздун баа жеткис байлыгы руханий куралы болгон мамлекеттик тил майрамы менен чын дилден куттуктаймын. Мындан 33 жыл мурда, тактап айтканда 1989 жылы 23 сентябрда Кыргыз СССРинин жогорку совети тарабынан Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамы кабыл алынып, андан соң кыргыз тилибизге мамлекеттик тил макамы ыйгарылган. Ошол күндөн бери 23 сентябрь мамлекеттик тил майрамы деп белгиленип келет. Бул күнү билим берүү мекемелеринде ушул майрамды утурлай ошол мамлекеттик тилди өнүктүрүп өстүрүү максатында ар кандай иш-чаралар уюштурулуп, талкуулар өткөрүлүп келет. Жалпы эле кыргыз коомчулугунда мамлекеттик тилди окутуу эки баскычта каралат. Биринчиси кыргыз тилин кыргыз калкына эне тили катары окутуу керек болгон болсо, экинчиси Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили катары үйрөтүү. Мамлекеттик тил дегенден кийин ошол тилди кызмат даражасында, бийлик даражасында, эл аралык даражада жана элдердин ортосундагы мамиле маселесинде колдоно турган атайын терминдер, сөз айкаштарын, сүйлөмдөрдү үйрөтүү зарыл. Мына ошол маселелердин үстүнөн Кыргыз тил кафедрасы өзүрлүү эмгектенип келүүдө.